Ассаламу алейкум, кыргыз эли. Мына бүгүн Жалалабад облусунда Жети Дубан бириндиги достук ынтымагы деген бир чоң иш-чарага күбө болуп, ошонун ичинен бир шарты бар, Куран жарышы деген. Биздин 84-жылкы жигиттердин арасындагы Куран жаттыган, Куранды кооз окугандарга бүгүн буякта Куран окуу шарты болтат. Биз ошонун максатына келген элек, азыр буякта келип билсек, балдардын Куран окуу жери экен. Медресе. Өтө жакшы экен, мен силерге азыр кичине ошо жөнүндө бир көрсөтмө айтмакчымын. Кудай калса ичкерилерге кирип көрсөбүз да. Так, Бапан уулу Абдулла Куран жаттоо борбору. Бул жерде биздин досубуз, Мирлан досубуз ушул жерде балдарга, жаш балдарга таалим тарбия берет экен. Мирлан досубуз чачып алтасызбы? Ичкериге кирип бир көрүп, а? Балдардын жатаканаларын, мына ойноп аткандарын бир көрүп тамаша кылып чыгайлык. Болду. Калемесе кирелик, а? Машалла, караңыздарчы, бул балдардын кийимдери. Сонун даратканалар. Өтө шарттар жаратылган экен. Балдар үчүн оюн зоокторо мына. Зерикпейт экен. Машалла. Бир балдарда эмне кылабыз? Режур кылабыз буякта. Кирип чыгып тазалыкка карганга. Ассаламу алейкум. Балдарга пут кийип, ар бир балага, ар бир балага лашташылган ар бир балага бирден пут кийип. О, өтө сонун. Тамагын ичип турган жайы аяктан берет, анан бияктан тамак ичип беришет балдар. Буттарын чечип кирип өтө жакшы экен, а? Анан жерге ар бир балага бирден шкаф кылганбыз досум. Кийим кечелерин. Кийим кечелерин. Өздөрүн. Мектебине, мектеп сабагына бирден каралат. Мектеп сабагына буякта аткарып. Мектеп окуучу окуйт да. Өтө сонун жакшыбы бул? Жүйнөлүк, диний таалим экөөнү бирге алып кеткенге? Азыр машалла. Ооба, кызматка чыгып кеткен. Ооба, кызматка чыгып калды. Азыр караңыздарчы, бул сонун доскалар менен. Жарык. Анан кондиционер, камера, бүт wi-fi, алиги бүгүнкү неме заманга тиешелүү бардык нерсени сизге аткарабыз. Таң калыштуу. Силерге алдын ала айтып кетейин, бул Орто Азияда, Суздак районунун Орто Азия айылында жайгашкан балдардын медресеси экен. Анан бул жерге балдар медкомуна тоошойт. Бияк алиги медпункт. Медпункт, ооба. Анча мынча алиги балдар тиши ооруп калган, ич ооруп калган мындай. Ошоларды ушул жерден караштырып, анан серьезный болсо больницага барабыз башкарабыз. Караңыздарчы, бул сонундукту. Таза. Машалла. Анан бияк биздин кабылдама таксы. Оо. Өзүңүздүн офисиңиз биякта турбайбы? Офис биякта. Аха. Анан бир дагы мейман сыйман келип баса башкаласа. Машалла. Балдардын окуу үчүн окуу китептер. Камераларыбыз бар. 12-15 камера бар ошол. Алиги балдардын бүт жатакана, мечитте, окуучулардын көзөмөл, э. Ооба. Бүт алиги wi-fi менен, эме менен. Азыр эми заман алхамдулилла жакшы болуп калды. Ооба. Биз ошондой заманбап нерселерден пайдаланышыбыз керек да, диний таалимди эле берип койбостон заманбап компьютер технологияларды ошолорго үйрөтүп кетишибиз керек. Рахмат силерге. Анан бияк экинчи этажда жатаканабыз. Оо, жатакананы көтөрөлөбүз анда. Кана, бисмилла рахман рахим. Анан кышында отопленияларыбы бар, бар жок алиги даракканаларыбыз бар жок, топлик бол, кухня топлик бол. Жылуу балдар бемерал футболгача жүрүп сабакка даярданат экен, э? Ооба. Бияк ошол эмебиз балдардын эмеси, анан мынобул жак ошол балдарга. Вай машалла, муну караңыздарчы, бул балдардын сонундугу. Булар бул типа бул армияга даярдык дисциплина да булчу. Мамлекетти бир коргогонго балдар бири бири менен мындай биримдикте, достукта жашаган, ынтымак жашаган өтө жакшы эми бирде маанилүү нерсе жаратыштыру. Бияшо чоңураак чоң балдардын жатаканасы. Эки түргө бөлүнөт экен да? Ал мектепке бара турган балдардын эмеси, жатаканасы. Оо, биякта эми кутту ошондой. Бул ошондой. Дух яростный деп коет экен да.
Оякта сааттар менен өтө жакшы шарттар жаратылган экен, машалла. Үчүнчү этажыбыз бар. Ой, үчүнчү этажга алып чыгабыз. Кане, бисмилла, көтөрүлөбүз. Оякта балкондор деле бар экен. Запасный ходтарыбыз бар, кокуста эми кудай сактасын. Ооба, ооба. Бияк биздин компьютерный класс. Алдарда мына мектептерде мынчалык компьютер бар, бирок медреседе болгон өтө бир кубанычтуу абалда. Элдер көрсөңүздөр буларчы. Мына балдар толку китеп эле окуп отурбастан сыртта теннис ойноп атканын көрдүңөр. Ичкерде компьютерлерди үйрөнүшүп жаткан, интернетти байланышат, керектүү маалыматтарды алышат дегендей өтө чоң мааниде да булчу. Бияк ошол балдарды карап түнү менен жатып турган тарбиячынын комнатасы бияк. Бул тарбиячыга бир өзгөчө бир дагы бир балдар менен маани берилген экен. Жазап болбойт. Ооба, бул балдарга чоңураак старший адам болсо болбойт да. Туура. Анан ар жакта медресеге теплицабыз бар аякта. Тетиги. Тетиги, теплица. Ошо помидор, бадыран, күт бардыгы. Купуна эктик бултер. Машалла. Эттик эктик, капуста эктик. Эми балдарга да эми али бир жерде азыр кызыкканы сурап алайын. Неме канча бир окуту? Окуу канча жаштан келсе болот? Же азыр балдар толукпу? Азыр толук. Качандан башталат бул жерде толтуруу? Ошо сентябрь августтан башталат бирге ошо бир жылга документ тапшырып эме кылып ошо бизде мектеби менен кошо окуйт 7-нчи класстан 7 8 9 окуто беребиз анан ары 7де жогору да кыскасы өтө сонун экен. 7ге чейин эмнеси контракттары барбы же контракт ошо ата энелердин жардамынан ата эненин жардамынан азык түлүк үчүн мынтип айтканда азык түлүгүнөн эмесине ооба өздөрүнүн балдардын тамагы гигиена бирдекелер үчүн кетет экен да. Бирок өтө сонун кыргыз эли муну карасаңыздарчы биздин шаарда эмес айылдарда деле шкудушууга окшогон караңыздар мына эстетичный жаратылган шкафтар тепкичтер мен өтө таң калдым машалла балдарыбыз эми ошого жараша илимдүү билимдүү болсун кудай кааласа карасаңыз бияка үтүктөп балдар өздөрүнүн кийимдерин үтүктөп коюшат экен болбосо эми балдарды аякта куран окуганы окуп көрүп отурат экенбиз анда. Ооба.